Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Биз бүгүн Метро Текстильщиктебиз. Бул жакта мекендештерибиздин өтө көп дүкөндөрү бар, детский мирлер дегендей, продуктовый магазиндер бар. Бүгүн сиздерге Шүгүрдү көргөзөбүз. Бул жер 1-2 айдан бери иштей элек эле, жаңы стиль менен, өзгөчө дизайндер менен ачылыптыр. Аябай көп жаңы кийимдер келиптир. Шүгүрдөн кийин каганат тартабыз, Мосмартты кошо кетелик. Мына бул жерде подарочный букеттерди сатат, сухой продуктыларданчы, ушул өзүбүздүн кыргыздардыкы. Бул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Мына бул жерге жаңы ачыптыр. Наркы жактарда чайханаларга чейин ачышкан. Мекендештерчи, келип чай пай ичкенче, продукт сатып кылганча, келип кийинип кетиңиздер. Кутман өзү күтүп алды. Ассалому алейкум. Сиздер жакшыбы? Жакшысызбы? Ичкери кирип сүйлөшөлүк, а? Сөздү бөлүп койдум. Мекендештер, биз, досум, 1 ай бою иштебедик, январь ай ичи. бою, Январь ичи бир ушундай ушу жаңы клиенттерге деп мындай жаңы форматта ачылайлы деп чечтик. Полный ремонт кылып, товарларды өзгөрттүк, өтө качественный, өтө сапаттуу товарларга өзгөрттүк, досум. Маалымат берип кетсем, досум, ошо биз азыр осенний весенний сезонго өтө даярданып атканыбыз убагы, даярданып атабыз, досум. Анан кийин куртка, бул жерде полный кийинип кетсеңиздер болот. Биз ушу Новогиреевода и Текстильщикте жайгашканбыз, эки метродо, эки магазин. Жаныбызда спортивный магазин да бар, ал жакта тартабыз. Ошон үчүн маалымат берип кетейин, досум. Биз ушундай эле азыр жазгыга ушундай курткаларды алып келдик. Качествосу, сапаты өтө жакшы. Джинсы менен, брюки менен кийсеңиздер, өтө сонун жарашат. Жеңил и үч цветте бар. Ценасы мындай, качествосу өтө жакшы. Ценасы 6200дөн, бирок сапатын көрүп, кийип көргөндөн кийин өзүңүздөр билесиздер качествосын. Анан, достор, мына биз длинный рукав, маскулина брендинен длинный рукав мындай футболкалар бар и кофталар бар. Мындай качествосы өтө жакшы, сапаты да өтө жакшы. Мына образ кийинип келсеңиздер болот. Анан, достор, мындай футболка, осенний весенний курткалар келген, качествосу дагы өтө жакшы. Конечно, эгерде Кыргызбайдан келсеңиздер, баасын түшүрүп, сонун кылып беребиз. Ошо, достор, сапаты, качествосуна өзүбүз жооп беребиз. Биз жаңы форматта ачылдык. Мындай кыргызский орнаменттер, как раз 23үнө подарок этсеңиздер, өтө сонун подарок. Анан кийин подарочный бокста собрать этип беребиз. Мына номерге кайрылсаңыздар, полный жооп беребиз. Анан, достор, мына ошол курткалар да келди. Полный бул жерде зимний куртка жок, жалаң осенний весенний куртка. Балалар дагы чөнөккө ыңгайлуу десем жаңылышпайм. Келип кийинип кетиңиздер. Мына полный мындай кофталар бар. Качествосун, досум, бир тартып койгун. Мына качествосунча, мындай качествосу мындай түлөбөй турган, сапаты өтө жакшы мындай. И бунун ичинен футболка менен кийип любой кийим менен, брюки, джинсы менен жакшы жарашат буларчы. Анан, достор, мына окшогон курткалар бар, качествосу да өтө жакшы, стильный. Бул дагы осенний весенний куртка мындай, бул двухсторонний экен. Достор, анан мындай кофталар бар, өтө жакшы. Полный образ кылып кийинип келсеңиздер, өтө сонун болот. Достор, мына окшогон курткалар бар, көрдүңүздөр, достор. Мына качествосу өтө сонун, өтө сонун расцветка, төрт беш расцветка келген. И мына окшогон курткалар да бар, молодежный, өтө стильный. Ошо, достор, мына жерде полный курткалар, кийимдер. Толук маалымат берип кетсем, мына джинсылар жайгашкан, биякта обувь, буякта биздин вот примерочный, жаңы форматта ачылдык, достор. Мына барсетка, полный кийимдер бар. Достор, азыр биздин спортивный магазинди көргөзүп кетели, мен менен бирге болуңуздар. Касса. Онлайн карта менен боло берет экен оплата. О, оплата Сберка, Сбербанк, полный. Каганат Спорт. Каганат Спортто буякта дагы өтө сонун кылганбыз. Бул жерде чисто мындай оригинальный, сапаты жакшы кийимдерди сатабыз бул жердечи. Бул жерде мына окшогон Линик курткасы, Линиктин оригинальный, достор. И буга окшогон кепкалар өтө сонун, качествосу дагы, сапаты да өтө сонун качество. Мына полный мына жайгашкан, достор. Мына өзүңүздөр көрсөңүздөр болот качествосун, сапатын. Мына көрдүңүздөрбү? Мына көрүнүп эле турат да сразучу. Баалары 1500 рубльдан, 1500, 1450. Полный Ли-Нингдин оригинальный кепкалары бар. Баскетбол десеңиз да, подарок десеңиз да, мындай эмелер бар. Топтор сатылабы эми? Ошо, достор, Кандай? Топтор сатылат. Анан кийин мына жерде тоже, мына жерде акция болуп атат. 2,5 миң, 1,5 миң. Чуть чуть утепленный варианттарга, свитшотторго 2,5 миң, оригинальный Ли-Нинг кийимдерге. Анан, достор, мына биздин азыр эң жакшы кетип аткан обувьтар, Ли-Нинг кроссторчу, достор. Ушу номерге кайрылсаңыздар, ушу Шүгүрдүн жанында эле жайгашкан. Азыр, достор, биз азыр Новогиреевге барабыз, Новогиреевден көргөзүп кетели. Өзүбүздүн мекендештер, өзүбүздөн кийинип, өзүбүздү колдоп кетиңиздер. Ушу үч места келип кийинип кете бересиздер. Толук маалымат жөнүндө мына номерге жазсаңыздар, WhatsAppка толук маалымат, толук ошол жактан алсаңыздар болот. Кеттик анан Новогиреевге. Экраныңыздагы стеклону 199 рубльге келсеңиз, алмаштырып берет. Иштеп атса 10дон 10го чейин. Мосмарттен бул жерге келип айтпай кетпесек болбойт эми, айтып кетиш керекпиз да. Туугандар, бул жерде азырынча только ремонт иштерин алып барып атыптыр. Негизи анан телефондорду заказ берсеңиздер, алып барып, алып келип берет, анан болбосо доставка кылып жеткирип дагы берүү кызматтары бар. А мына укам туруп тургун, азыр мен бир айтып коеюн эле. Мына чехолдор сурагандар көп го. Мына чехолду ушул жерден Санжар атайын подарок этти мага, ушул атайын алып келдим эле. Биринчисин сиз алың деди, рекламадан болуп калды да. Санжар, эли менен жанакы кой, укам, кандай? Ассалому алейкум. Кыргызчы. Биздин мекендештер. Ой. Ассалому алейкум, биздин мекендештер. Кудай буюрса, телефондор заказ кылабыз. Иншалла, 1-марттан баштап келсеңиздер болот. Азырынча ошол биз в основной телефон сервис боюнча иштеп жатабыз. Телефонуңуздар бузулса, ошондой эле бизге кайрылсаңар болот. Ремонт боюнча, баардыгы боюнча жазсаңар болот. Ошондой эле бизде андай келип, чехолдорубуз келген. Еще дагы жолдо заказ бергенбиз, дагы еще келип жатат. Андай чехолдорду боюнча кайрылсаңар болот. Ошол, кыскасы. Доставка бар. Доставка бар. Ишиң ийгилик, Санжар, калганын телефондон жазып сүйлөшөсүздөр. Новогирееванын биринчи, экинчи выходунан чыкканда эле «Перекресток» деген чоң жазуу бар. Торговый центрдин төртүнчү кабатынан көтөрүлсөңүздөр, Шүгүр ушул жер жайгашкан. Ал сырттан деле тартканбыз, парковкалар кеңири. Ооба. Машина. Достум, бул жерде самый главный парковка кеңири. Жаңы метро Новогиреево метронун жанында, место встречи Киргизиянын жанында. Бул үчүнчү этаждабыз. Жанында детский мир, полный нерсе бар. Ушундай 150 квадрат метрге чоң место ачканбыз. Как раз 23-февралга биздин эжекелерге өтө сонун подаркаларды даярдап койгонбуз. Негизи То есть мына Новогиреевода кыргыздар көп жашайт эле да, Кутман. Анан элдер Новогиреевода баардыгы билдиби? кыргыздар көп. Магазинди, могу магазин билдиби элдер? Келип атабы? Новогирево билбегендер да көп. А, билбегендер көп. Анан кийин эжекелер, жигиттериңиздерге, күйөөңүздөргө подарка алабыз, полный подарочный бокс подарка даярдап беребиз 23үнө каратачы. Ошого мына WhatsAppка кайрылып жазыңыздар. Бул жерге, досум, айта кетсе, 150 квадрат метр, кийимдердин өтө түрлөрү бар, молодежный, мындай более возраст плюс 40, плюс 50, мындай жегече полный нерсе бар, досум. Бек азыр спортивный, азыр бул да полный обновление болду. Жалаң жаңы товар келди бул жергечи. Как раз учурдун кийимдерин Как раз аласыздар да, учурдун мындай. кийимдери, ооба. Кыштагы мындай калың курткалар жок, Жок, ал жок. уже Полный көп да? алып, уже биз уже даярдан Уже даярданып. Келип кийинип кете берсеңиз болот. Кыргызбайдан келдим десе, обязательно скидка болот, досум. Анан кийин биринчи ушу баштайлы, ушу обувь жактанчы. Обувьтардын да түрлөрү келген. Ли-Нинг оригинальный, мындай өтө сонун брендтер, досум. Келме бренд, Ли-Нинг джинсылардын түрлөрү бар. Обувьтардын түрлөрүн обувьтарды алып келип койгонбуз. Обувьтун түрү бар, достор, мындай молодежный Ли-Нинг оригинальный кийимдер да бар. Баалары дагы как магазиндикиндей эмес. Магазин, мисалы, мыналар 11 000, 12 000 турат да, досум, 6,5 миң да. Мына Ли-Нинг оригинальный, ушулар трикушка, спортивный костюмдар келди. Обувьтардын өтө түрү келди, молодежныйчу. Мындай классический варианттар келди. Бир обувь алсаңыздар, мындай носкиси менен мындай чогуу кетет, белек кетет мындачы. Классический кожаный, өтө сонун кожаный. Анан кийин Ли-Нинг кросстор дагы келген, досум. Мына өтө сонун, сапаты, качествосу дагы. Новогиреево кимге жакын болсо, Новогиреево кийинип келесиздер. Бул жерде товарлар мындай отличается аяктан, буяктан. Бул жерде выбор да көп. И келип, свободно төрт примерочный бар, келип кийинип кетиңиздер. Буякта маалымат берип кетсек, мындай курткалар бар, өтө жеңил, өтө спортивный модельде, өтө сонун, сапаты да, качествосу да. Мындай көрдүңүздөрбү? WhatsAppка жазсаңыздар болот. Анан эжекелерибиз, жазыңыздар, как 23 февралга өтө сонун подарка даярдап беребиз. Тоненький курткалар келген, сапаты да, качествосы да өтө жакшы, жеңил да. Буга окшогон курткалар бар, жеңил, өтө сонун мындай. Обувьтардын түрлөрү, курткалардын мына жерде 100 канча куртка бар. Өтө модели көп. Анан жилеттердин да өтө түрлөрү көп, достор. Жилеттердин өтө түрлөрү көп. Мына. Жилет, этно жилет мындай өтө сонун чоң размерлери калыптыр булардын. Булардын да размерлери бар. Полный размерлери бар, достор. Ушу эмне көрүп атсаңыздар, пока что баардык размерлери бар. Выбору өтө көп, достор. Ушу Новогирде жайгашканбыз. Ушу видео менен таркатып кийинип кеттиңиздер. Как раз сезон келди, погода эми ысыды. Бир жумадан өтө ысык болот эле. Азыр эми кийинип кетиңиздер. Классика, спортивный, полный кийимдер бар. Ошо, досум. Ооба. Жакшылык күндөрдө жолугалык, лайктан бирден басайлык, группалар менен таратып коелук. Мурдакин кийинип кеткендер мамилеси боюнча, качестволор боюнчадан бир комментарий күтүп калабыз. Новогиревадагылар чындыгында көп. Менин оюмча, таратып коесуздар группалар мененчи. Ишиңиздерге ийгилик анда, туугандар. Буюрса, мына күндөн күнгө жылмаюулар болуп, мигранттарда дагы курстардын баалары көтөрүлүп, Өтө жыргап эле жакшы калтабыз да. болуп Бирок атат, кичине действительно. текшерүү мекшерүү эске алганда баары жакшы. Ооба, Кудай жакшы, кааласа, Кудайга шүгүр. баары жакшы болуп кетет, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик, жакшы күндөрдө жолугалы. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.